Апама жагыныш үчүн колумдан келишинче аракет кылам, бирок апам деги эле жактырбай, жаман көрүп тилдей берет. Апамдын жаман сөздөрү кабыл болобу? Жок, апалардын баардыгы жанагы өлүп калсаң, өлүгүңдү көрөйүн, өлүгүңө отурайын деп уруша берет, бирок алардын баардыгы аны түшүнбөйт өздөрүчү. Ал жакшы көрүп айткан сөздөр. Ошон үчүн «Атанын айтканы ок, эненики бок» деген сөз бар. Эмнеге? Эне эмоция менен жашайт да, ошого ошентип айтып алат. Эгерде дароо кабыл болсо, баласы өлүп, өлүгүнө отуруп алган болот да. Өлтүрүп, өлүгүнө отуруп алат же өлсө, барып өлүгүн көрө турган. Өлүгүндү көрөйүн деген, өлүп калсаң, өлүгүндү көрөйүн деген сөз да. Бирок апаңы токтотуп алып туруп: «Апа, мен өлсөм, өлүгүмдү көрсөм, ошону каалайсызбы?» — десең, «Ким айтты жок?» — дейт да. А жана айтып атканы оозунан чыгып кеткен сөзү. Ошон үчүн ага капа болбош керек. Апа уруша берет, кайра эркелете берет, ошентип эле чоңойгонбуз баардыгыбыз.